Assalamu alaikum жалпы мекендештер. Сиздер менен кайрадан эле Москва бар. Аккеме студиясында окуялар, жаңылыктар жана кабарлар менен саламатсыздарбы. Жума маарек болсун. Иш күнүңүздөр ийгиликтүү, берекелүү, жакшы улансын. Москвадагы маанилүү кабарлар менен тааныштырабыз. Бирден лайк басып, бизди колдоп кетиңиз. Сейчас если только скажете, что по-русски не понимаете. Это делается очень просто. Для того, чтобы получить гражданство Российской Федерации, можно заключить контракт с Министерством обороны Российской Федерации. Заключение контракта идет от года до 5 лет. После того, как заканчивается контракт, вам дают российский паспорт, и вы становитесь гражданином Российской Федерации. И не надо вам никаких разрешений на работу и тому подобное. Мигранттарды рейд учурунда кармап, аларды Россиянын коргоо министрлиги менен контракт түзүүгө чакырган видео группаларда таркап, катуу талкуу жаратты. Бул видеодо полиция кызматкери кармалган мигранттарга контракт кагазына кол койсоңор Россиянын жарандыгын аласыңар. Контракт 1 жылдан 5 жылга чейин болот деп айтканын угууга болот. Бул видеодо кокусунан соц тармактарга тараган видеолордон. Анткени мындай маалыматты көп жерде жашыруун болуп жатканын Россияда мекендештер жакшы билет. Эскерте кетчү нерсе, мындай кагаздарды рейд учурунда көпчүлүк мигранттарга кол койдурууга аракет болгон. Айрыкча, орус тилин билбеген мекендештерди алдап, жөн эле кагаз, кол койсоң кете бересиң деп да көрүшкөн. Бул кагазга кол койсоңуздар ошол замат повестка берип, согуш майданына алып баруусуна шек жок. Ошондуктан эгерде орусча түшүнбөсөңүз, зордоп кол койдурган аракет кылса, не согласен, не понимаю русский, не знаю деген сөздөрдү жазып койгон аракет кылыңыздар. Же сөзсүз переводчик нужен деп талап кылыңыздар. Өтөн жерде иштеп жүргөн биздин мекендештерибиз мекенине эсен-соо кайтсын деп жакшы сөздөр жазып кетиңиз. Бул маалыматты жакындар менен бөлүшүп коюңуз. При этом 100% будете находиться в зоне СВО. Зарплата идет от 210 тысяч рублей ежемесячно. Я думаю, все равно больше, чем вы здесь зарабатываете. Вот, бесплатное лечение. Санаторно-курортное. Да, страхование жизни. Вот. Статус ветерана боевых действий. Ты что киваешь? Ты понимаешь, о чем я говорил? Что просто? Весело. Да. Вот. Кто, желающий есть? Поднимите руки. Нет, желающий. Да-да, едем на родину. Все, выключаем. Клиника Асмет жана үй бүлөлүк клиника. Клиникада терапевт, гинеколог, уролог, кардиолог, хирург, гастроэнтеролог, лор, дерматовенеролог, невропатолог, стоматолог жана педиатр кабыл алат. Ошондой эле лаборатордук анализдердин бардык түрүн тапшыра аласыз. Дарыгерлер бейтаптарды текшерүүдө, жаңы акыркы үлгүдөгү эксперттик УЗИ колдонушат. Бардык адистер жогорку билимге ээ жана өз кызматтарында 10 жылдан ашуун эмгектенип келишет. Ошого карабай, баалары сиздин капчыгыңызга төп келет. Толук дарегибиз Москва шаары, метродон 1 мүнөттүк жол, метро Фанвизинская, улица Милошенкова 3К1. Байланыш номеру +7 915 227 0005. Метро Тушинская, проезд Стратонавтов көчөсү 9. Байланыш номеру +7 925 088 02 02. Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин Кыргызстандын президенти Садыр Жапаровду туулган күнү менен куттуктады. Россия Федерациясынын лидери Жапаровдун мамлекеттер ортосунда союздаштык жана стратегиялык өнөктөштүк мамилелерди бекемдөөгө кошкон жеке салымын жогору бааларын белгилеген. Биз сиз менен эки тараптуу байланыштардын бүткүл комплексин мындан ары бекемдөө, ошондой эле Евразия мейкиндигинде интеграциялык процесстерди өнүктүрүү жана регионалдык коопсуздукту камсыз кылуу кызыкчылыгында биргелешкен ишти улантабыз. Сизге ден соолук, бакубатчылык жана Кыргыз элинин жыргалчылыгы үчүн мамлекеттик ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз деп айтылат куттуктоодо. Белгилеп айтсак, бүгүн Садыр Жапаровдун туулган күнү. Өлкө башчы 56 жашка толуп жатат. Сиздер дагы ушул куттуктоого кошо өзүңүздөрдүн каалоо тилектериңиздерди айта кетсеңиздер болот. Жакшы кабар туугандар.
жумуш издеген мекендештерге таркатып коюңуз. Сиздерди тигүү цехине жумушка чакырабыз. Айлык маяна 100 000 рубльдан жогору. Айлык ар жумада берилет. Жумуш официальный, трудовой договор берилет. Жатакана бекер, регистрация бекер. Дареги Ивановская область, улица Фабричный проезд, дом 5. Байланыш номери 8926 551 40 40. Подъем. Просыпаемся, документы готовим на выход. Мекендештерге эскертүү. Декабрь айында жылдык отчеттук рейдтер башталды. Учурда хостел, жатакана, мигранттар жашаган квартираларды текшерүү күчөшү мүмкүн. Ошондуктан документтерди тактап, мыйзамдарды сактап, абайлап этияттап жүрүңүздөр, мекендештер. Маалыматты таркатып коюңуздар. Эгерде мыйзамсыз полиция кармап, депортация, выдворение 18.8 боюнча протокол жазып, же кандайдыр бир штрафтарыңыз болсо, чорный списокто болсоңуз, дасыккан юристтерге кайрылсаңыздар жардам беришет. Номерлери экранда, кайрылып, чалып, WhatsApp'тан жазыңыздар. Бүгүнкү кыскача кабарлар жана эскертүүлөр сиздерге пайда алып келди деген ойдобуз. Бирден лайк басып, группаларга таркатып, каналга катталууну унутпаңыздар. Кантсе да бөтөн жерде өзүңүздөргө сак документтерге так болуңуздар. Таза регистрация боюнча 8936 111 79 11 номерине кайрылсаңыздар, жигиттер жардам берет. Тапканыңыздарга береке, үй бүлөңүздөргө тынчылык. Ар бирибиз ата мекенибизге эсен соо жетели. Бүгүнкү жума дагы бир жолу маарек болсун, кылган дуаларыбыз кабыл болсун. Дайыма жакшылыкта көрүшкөнчө аман жүрүңүздөр туугандар. Москвада мекендештер, документ жок кыйналсаңыздар, регистрация бүтүп калса, же өтүп кетсе, же жоготуп алсаңыз, миграционканы жаңылатыш керек болсо, чек арага коркпой чыгып келейин десеңиз, баягы эле Москвадагы хит болгон Мухиддин ажы кызматта. Өзү до конца айдайт, ашыкча акча албайт, документке жардам берип турлайт, даже кыйналган мекендештерди бекер ташыйт. Мухиддинге Москвардан деп чалсаңыз, по-братски жылуу жумшак барып келесиз.